بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الخامس والأربعون. 45-сабак. دين дин, أديان диндер, عقيدة акыйда, ишеним, عقائد акыйдалар, ишенимдер, عبادة ибадат, عبادات ибадаттар, رأي ой пикир, آراء ой пикирлер, اسم ысым, أسماء ысымдар, سمي аталыш, أسمياء аталыштар, قيافة көрүнүш, قيافات көрүнүштөр, لون түс, ألوان түстөр, مسلم мусулман, مسلمون мусулмандар, نصراني христиан, نصارى христиандар, يهودي жөөт, يهود жөөттөр, مجوسي мажусий, отко сыйынуучу, مجوس отко сыйынуучулар, مؤمن момун, كافر капыр, منافق мунафык, حق туура, хак, باطل туура эмес, батыл, узуку, صواب сооп, خطأ ката, күнөө, مختلف ар түрдүү, شتى өзүнчө, مرغوب кааланган, منفور жийиркеничтүү, مشكوك فيه шектелинген. إيمان ыйман, إسلام ислам, معبد кулчулук кыла турган жер, معابد кулчулук кылуучу жерлер, صنم санам, айкел, أصنام айкелдер. عبد ибадат кылды, сыйынды, يعبد сыйынат, العبادة сыйынмак, عمل амал кылды, يعمل амал кылат, العمل амал кылмак, ذكر эстеди, зикир кылды, يذكر эстейт, зикир кылат, الذكر зикир кылмак, طلب талап кылды, يطلب талап кылат, الطلب талап кылмак, قبل кабыл кылды, يقبل кабыл кылат, القبول кабыл кылмак, كفر капыр болду, يكفر капыр болот, الكفر капыр болмок. Мындайча ишенбеди, ишенбейт, ишенбөөчүлүк. غفر кечирди, يغفر кечирет, المغفرة кечирмек.